Андан кийинки айта турган нерсебиз туугандар, үй бүлө баалуулугу. Үй бүлө бул кичи мамлекетибиз ар бирибиздин. Мамлекет ушул үй бүлөлөрдөн куралат. Кудай Таала инсаниятка, пенделерге берген неемат жакшылыктарын эсептесек санына жете албайбыз. Эсепте отуруп жете албайбыз. Өзү эң биринчи эле адам болуп жаралганыбыз эң чоң неемат да. Анан алымдар айтат, Кудай Тааланын пенделерге берген неематтарынын эң улуусу ислам неематы. Сиз менен биз ислам динин тутунуп, Кудайдын жалгыздыгын моюндап, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам таанып, ал кишини сүйүп, сүннөттерин ээрчип, ушинтип ислам динин тутунуп жашап атканыбыз эң чоң бакыт, эң чоң бактылуулук. Андан кийинки эле бактылуулукту алымдар айтат, нике неематы деп айтат. Нике неематы. Ар бир адамдын башында бир никеси болуш керек. Андыктан кээ бир алымдар никесиз жашоо динсиз жашоого барабар деп айтышкан. Никесиз жашаган адам кандай гана бузукулуктарга барбайт. Кудай сактасын. Ошондуктан никенин баркына жетишибиз керек. Статистикаларга караганда, бир жылда баш кошкон үй бүлөлөрдүн 42% ажырашууга барып атат. Бул деген жарымга барып калып атат. Бул өтө чоң трагедия. Өтө чоң кайгы бул. Бизди ойлонбой турган нерсе эмес. Бир ойлонуп, буга башыбызды оорутуп, мунун алдын алып, мунун себептерин изилдеп, канткенде бул нерсе жоюлат, жок дегенде канткенде бул нерсе азаят экендигин баарыбыз биргеликте бир жакадан баш бир жеңден кол чыгарып көрүшө турган маселе бул. Үй бүлө баалуулугу туугандар. Биз имамдар менен жолугуп атканда, сүйлөшүп атканда көп тапшырмаларды берип атабыз. Урматтуу ата-энелер, урматтуу аталар, ушул жерде отурган расмий имам эмес элдин каймактарына айтарыбыз, балдарыңыздарга, кыздарыңыздарга нике кыйдырганда молдону чакырып нике кыйып аткан учурду эң олуттуу нерсе деп билиңиз. Мен көпчүлүккө айттым. Никеңди кайсы молдо кыйган, никеңде эмнелер айтылды десең, эмнелер айтылганы түгүл, кайсы молдо кыйганын билбеген адамдар бар. Нике кыйылган учур ушунчалык тез өтөт. Чакыр. Молдон чакырат, дароо. Ашып кетсе 10 мүнөт, болбосо 5 мүнөттөн. Багышларын кабыл кылдың деп кыйып, дароо нартып калган өткөрүш керек болуп кетет. Туугандар, 2 жаш баш кошуп атканда эң көңүл буруп турган олуттуу нерсе ошо нике кыйуу учуру болот. Муну акды никах мажлиси деп айтылат шариат терминде. Мына ушуга көңүл бөлүңүздөр. Ошол жерде микрофон имамдарда болот. Айткыла никенин баалуулугун, талактын кесепетин түшүндүрүш керек. Жанагындай эркектерге насаат беришибиз керек. Миң ачууга алдырсаң да талак айтпа, урба, сокпо. Бул келген никеңе алып аткан жанагы жубайың бирөөнүн көзүнө сүртүп 18 жыл, 20 жыл баккан, бөпөлөп баккан кызы атаң сага базардан бир мал алып берген жок, каалаганда уруп койгула бергендей. Мына ушундай насааттарды айтып, кыз балага да насааттарды айтып, анан ушундай болуш керек, урматтуу имамдар, дагы кайталаймын. Сиз никесин кыйган 2 жаш, ошол нике кыйуу мажлисиндеги болгон насааттар окуя өмүр бою 2 жаштын эсинен чыкпасын да. Ушунчалык несине куюшуңуз керек. Өмүр бою эсинен чыкпасын. Şu бир нерсе дейин дегенде эле көзүнүн алдына сискениңиз да. Никеге айбаттуу болуп барың. Мындай ак чапанды кийип, ак челдени башыңызга кийип айбаттуу болуп барыңыз. Сизди көргөндө чочуп калтырап турсун баягы бардыгы. Ошентип нике кыйыңыз, ажырашуунун алдын алайлык. Биз мына имам хатиптер менен бирдиктүү нике кыйуу хутбасын даярдадык, даяр. Бүгүн эрте мына жерден тарагандан кийин эле имам хатиптерибиздин башма кытызен баарыгы өзүнүн имамдарына жыйын кылып туруп, ошол хутбаны тапшырат. Ошол хутбаны мына кагазга чыгарып алып барып, ошол 2 жашка окуп бересиз, имамдар. Болбосо ошону жаттап алып, ошонун маанисиндеги бүт зарыл нерселердин баардыгына эрге киргиздик биз. Туура нике кыйылуусунун дагы кээ бирөөлөр туура эмес да нике кыйып коет. Идда маселеси бар, жана башка маселелер бар. Андыктан үй бүлөнү сактоодо, үй бүлөнүн курулуусунда урматтуу имамдар, пайдыбалын биз тизип берип атабыз. Пайдыбалын биз куруп берип атабыз. Эгер пайдыбал начар болсо, ал имарат урап калгандай эле нике кыюуга кайдыгер мамиле жасай турган болсок, ошол үй бүлө көпкө узабай тапкан. Ошол үй бүлөлөрдүн бузулуп кетип атышына кандайдыр бир себепте, кандайдыр бир жактан биз молдокелерде өзүбүздү күнөөлүү себепчи сезишибиз керек. Жеткиликтүү айта албагандыгыбыз үчүн. Урматтуу ата-энелер, нике кыйып атканда, 2 жашка нике кыйып атканда молдого көбүрөөк укукту бериңиздер. Молдолор жарагында түнкү саат 1-де 3-те чакырбаңыздар. Күндүз күнү чакырып, сыйлап, олтургузуп, анан 2 жашка ошого салып бериңиздер. Бүт насаатын айтсын.
Анан башка маселе эми үй бүлөнүн сакталуусунда көбүрөөк ата-энелер көбүрөөк жакшы тарбия бериңиздер. Келин алсаңыз деле, кыз чыгарсаңыз деле, сиздердин да жана кайнене менен келин ортосундагы мамилелерди эми сиздерге үйрөтүп отуруштун кереги жок. Ошол жагынан бир институт ойлоп таап, адеп аклагын жанагындай мен айткандай бир чогулуштарды уюштуруп, протоколдор менен кабыл алып, ошондой бир эмелерди, тартиптерди киргизишиңиздер. Үй бүлөнүн сакталып калуусуна дагы биз колубуздан келген салымыбызды кошууга милдеттүүбүз деп ойлойм. Чымчыктын да уясы бузулбасын деген макал бекеринен айтылган эмес. Эч качан үй бүлөлөр бузулбасын, жанагындай ортодо тирүү жетимдер болбосун. Бечара ажырашса тиги эркекке катын, берги катынга ер табылып кете берет. Балдарга кыйын, ата-эне табылбайт. Жарым жетим болуп бечара анан алардын келечеги уулат, жана башка болот, көп көңүлсүздүктөргө себеп болот. Андыктан үй бүлө маселесинде дагы биз молдокелер өзүбүз чараларыбызды көрүп атабыз. Өзүбүз тапшырмалар, тийиштүү тапшырмаларды берип атабыз. Жада калса нике маселесине таандык болгон бир жакшынакай эле китеп даярдадык. Мына имам хатиптер менен биргеликте китепти таратып бердик бир эки райондордо. Калган чараларды биз колубуздан келгенче кылып атабыз. Бирок биздин немебиз көпкө алып барбайт. Үй бүлөнүн бекемдүү болушунда ошол пайдыбалын тизип баштапкы 10%, 20%ка барганы менен калган 70-80% үй бүлөнүн сакталып калуусу ошол үй бүлөдөгү башчылардын, ата-энелердин колунда тура турганда. Сиздер да кайдыгер карабай, мына ошол үй бүлөнүн сакталып калуусуна бүт көмөгүңүздөрдү көрсөтүп берсеңиздер демекчимин.